Түшкө кирдиң, адатыңча уруштуң. Урушсаң да күлүп карап турупмун. Ыйлап алдым, араң жүргөн бук болуп кайда качты, билбей калдым түн уйкум. Өзүң менен жылдыз өчкөн кечтердин өмүрүмдүн бош калганын сезген ким, жалкоо болбой өз боюңа тың болгон деп айтканын апакемдин эскердим. Мезгил токтоп, жылган өңдүү араң жай, чачык бөлмө, үй жай калган каралбай, эсиңе кел, эй деген энем жок, эми кантем урушканың таба албай. Өзүң менен учургандай ырысты сагындым, эх, жүзүңдөгү бырышты. Мен өзүмдү тааный албай баратам, апа, келип бүгүн мени урушчу. Эрке элем айткан сөзүң унутуп, ошол учур барат жанды курутуп, көл кайгыма чөгүп барам, апаке, келип мени койчу бир аз урушуп. Кайда шаштың, кайда кеттиң, жаным ай? Калдым азыр оюм оңго чачырай, урушканын көрсөм мээрим турбайбы азыр мага табылбаган дарыдай. Өзүң барда өмүр сырын билбегем, бакыт экен ар бир учур тилдеген. Эл балдар иштин баарын бүтүрдү, сен уктайсың түшкө чейин тур десең. Кантип өтүп жатат билбейм жылдарым, карааныңды күтүп жанды кыйнадым. Сырттан ойноп кеч келгенде короодо сагындым ай, кабак бүркөп турганың. Дарыс элең ооруганда жанымдын, жыйнала албай оордуң толбой чачылдым. Убагында жактырганмын, жектегенмин айтканың, эми сенин урушканың сагындым. Айлам канча сен жок күнгө кабылдым, акылы жок жанмын далай жаңылдым. Адашканда туура жолду көрсөткөн апа, сенин урушканың сагындым. Жаңылганда жарык жолду көрсөткөн апа, бүгүн сенин урушканың сагындым.